Шаардагы психиатриялык жана наркологиялык ооруканада дарыланып жаткан 18 бейтап учурда сөөк моон ооруларын дарылоо бөлүмүнүн биринчи кабатына убактылуу которулган. Анткени эскирги жеткен авариялык абалдагы имарат талапка жооп бербейт. Эски имараттын түптөлгөндүгүнө 75 жыл толду жана бул аралыкта капиталдык ремонттоодон өткөрүлгөн эмес. Быйылкы жылы 560 больной жатып чыгып атат. 64. Оорукананын нарколог дарыгери Замира Заирова наркологиялык бейтаптар кошуна 3 райондордон келип дарыланарын айтат. Кошумча койкалар орнотулуп кабыл алынарын белгиледи. Наркологиялык ооруканага туш болгон бейтаптардын саны акыркы кездери кескин көбөйгөн, бирок бейтапкананын имараты оор абалга келгендиги корч маселеге айланган. Наркологическийлер көбүрөөк жатат. Бул жагы Аравандын Араван району, бул жагы Нукат, бул жагы Кадамжай, Баткен. Наркы азыр костный отделенияны жабылып, костный туберкулез жабылып, ошол жерге бизге биринчи этажда 20 койкалык оңдоп, отопление, ысык суу, муздак суу, сууларды киргизип, внутренний туалет условиясы менен кылып берди. Бирок жакшы, бардык условиясы кылып берди, заборду тос, тевро ремонт, решеткаларды коюп берди. Ачуучулары азыр ушул капсула салуу аземинде. Оорулуулардын дарылануусуна жетиштүү шарттардын жоктугу себеп шаардык кеңеш мэриянын сунушунан 8 жаңы имарат куруп берүүгө жер аянтын бөлүп берген. Учурда курулуш иштери башталды. Шаардык кеңештин төрагасы Жыргал Калматов жогорку кеңешке шаардык оорукананын статусун карап берүү боюнча кайрылышкандыгын маалымдады. Бул психологиялык оорукананын аянты бир канча гектардан турган, бирок ушул өзүңүздөр көрүп тургандай мекеме өтө оор абалга түшүп алып, жараксыз болуп калган. Ошондуктан биз шаардык кеңештин токтомун чыгарып бергенбиз. Ушул жер аянтын бөлүп берүү боюнча. Боюнча биз жогорку кеңешке шаардык кеңештин атынан кат жолдодук. Ушул биздин эмен шаардын территориясында жакынкы айыл өкмөттөрдүн баардык элдери пайдаланышат. Ошондуктан ушул региональный деген бир эмени статусту киргизип бериңиз ооруканабызга деп. Министрлер кабинетинин төрагасына жана президентке да кат жолдодук. Буга чейин шаарга ири комплекс куруп берген араб инвесторлору эми психоневрологиялык оорукананын курулушун каржылап берет. Баштапкы казуу иштери жанданып, имаратка капсула салуу аземи болуп өттү. Ага Кыргыз Республикасынын жогорку кеңешинин депутаты Рысбек Атажанов, жергиликтүү бийлик жана араб инвесторлорунун өкүлдөрү катышты. Буюрса бир жылдын ичинде ушул объекттин курулушун аяктап элге колдонууга тапшырабыз. Эгерде кандайдыр бир себептер менен курулуш иштери басаңдап калса, анда 1,5 жылдан ашпаган мөөнөттө бүткөрүлөт. Өрүш менде биз жайында келип кеткенбиз. Демөөрчүлөр тескерисинче бизге талап коюп атат, документтерин эртерээк бүтүргүлө деп. Документтерин бүтүрсөңөр, биз дагы бул имаратыңар куруп бүтүрүп берсек, келечекте дагы башка жердеги элибизге эмне муктаж болсо баарын салып бергенге демөөрчү кылабыз. 2000-чи жылы 20 керебетке кыскартылган ооруканадагы электр зымдары эскилиги жеткен, ашканасы жана терезе эшиктери начар абалда, бейтаптар дем алуусуна жетиштүү шарттар жок. Бир дарыгер, 6 орто медициналык жана 10 кенже кызматкерлер эмгектенет. Ал эми жаңы 3 кабаттуу имараттын курулуш иштери кийинки жылга бүтөрү пландалууда. Алтынай Шебитинова, Мирбек Каимов, 65 жаңылыктары.